ko. Egerde sen şunday şahardın patriot bolsun, elge güysün, mınoz danyanı ber, oşonu özgörtü öle. Andan bile sonra emne bolish kerek? Мурда Жалбат шаарынын мэринин коммуналдык маселелер боюнча вице-мэри болуп иштеген Урмат Маматов кызматтан кеткенине 5 ай болду. Буга мэрдин биринчи орун басары болуп партиялашы, шаардык кеңештеги Өнүгүү Прогресс фракциясынын лидери иштеп калышы менен түшүндүрөт. Бир эле партиядан мэрдин 2 орун басары мэрияда чогуу иштегенге болбойт эле. Бизден эмне 2 эми партияда бирөө 2 адам иштесе болбойт экен деп анан кой деп мен кеткем. Өткөн жылы Жалабат шаарынын тарыхында биринчи жолу курулуш тармагында 147 миллион сом бөлүнгөн. Инфраструктуралык иштер көп пландалган. Бирок бул иштерге түздөн-түз жооптуу орун басардын кызмат орду ушунча убакыттан бери бош турганы түшүнүксүз. Мэриянын чиновниктеринин айтымында орун басарга анчалык деле зарылчылык болгон эмес. Баягы шаарда курулуш иштери токтоп тургандыктан кеч күз болуп, анын ордун мэр өзүнүн башка орун басарлары менен биргеликте иш эч кандай иш токтоо болгон эмес, бардыгы алдыга карай жылып турган. Анан буюрса мына ушул бюджетти бекитүү менен алек болуп, жакында бюджет бекитилген шаардык мэриянын бюджети. Анан буюрса ал кишинин орду жакында дайындалат. Мындай абалды шаардык кеңештин депутаттары сынга алышууда. Алардын айтымында быйылкы жылы бүткөрүлө турган курулуш иштери пландалып, ага бюджеттен көп каражаттар берилип жатат. Бирок аны көзөмөлдөөчү вице-мэр алиге чейин дайындала элек. Аткаруу бийлиги буга жол бербеши керек эле дешет депутаттар. 147 миллион сом бөлүнүп атса, анан кийин ошол тармактагы вице-мэр жок болуп аткан бул өзү өтө туура эмес. Эртеге иш башталып калгандан кийин ушу 147 миллион сом бөлдүк. Ошол иш башталып калгандан кийин эртең ал келип туруп, мен бул иш башталганда башында жок элем деген жанагы ал себептерди айтпаш керек да. Ошондон башынан туруш керек. Бул тармакка ушул вице мэрге бюджет бөлүнүп, ушул жерге айлыгы бардыгы жазылып турат. Жазылгандан кийин ал жерде ошол жерде иш барбы же жокпу, иш жок болуп калбайт эми. Иш барбы жокпу сөзсүз түрдө ошол жерде вице-мэр болуш керек өзүчү. Коомчулуктун өкүлдөрү шаарда курулуштарга байланышкан көп кемчиликтер, көйгөйлөр орун алып келгенин айтышат. Бирок шаар тургундары кайрыла турган, даттана турган кызмат адамынын жоктугу карапайым кишилерди түйшүккө салууда. А мүмкүн бул жерде коррупция да орун алгандыр дешет алар. Бирок анын жоктугу бир топ көйгөйлөргө алып келет, эң негиз алганда эл үчүн, элге. Түшүнүксүз, бул жерде да кандайдыр бир коррупция бар да бул жердечи. Биз алып жетпеген, эми кийин чыгат, бизде обязательно кийин чыгат. Азыр тем более чоң акчалар муну мына шаарды оңдорсун, башка иштер боюнча бир топ акча ажыратылат азырчы. Алар жоюлгандан кийин, жоголгондон кийин анан чыгат бардыгычы. Жеп түшкөндөн кийин. Өткөн жылы Жалабат шаарында жер асты өтмөгү курулуп, 2 чоң көчө кеңейтилген, бир катар тротуарлар оңдолуп курулган. Курулуш иштеринин көлөмү 147 миллион сомго жеткени менен 67 миллион сомдук иштер аткарылбай калган. Ал эми ага түздөн-түз жооп берүүчү мэрдин орун басарынын орду 5 айдан бери бош турат. Эми бул абалга ким жооп берер экен? Роза Ахматжан кызы, Шайырбек Акматалиев, Жалал Абад облусу, Некст ТВ.